Assalamu alaikum ardaqtu zamandaşlar, jalpı mekendeşler, üyüzdöçülör, sak salamatsızdar mı? Bugün sizlerge dağı bir Ош Алай трассасынын boyunan Госпилемден 9-cu kilometreden satıla turgan üydü çağıldırıp körsötüp beребиз. Дарегин билип алыңыздар. Түз эле Оштон чыгасыздар, Мадыны көздөй жүрө бересиздер. Мадыны. Тойчу айылынан бери өтөсүздөр. Арзан дүкөнүнү жакшы билсеңиздер керек. Артынан эле сол капталга мына бул повороттон бурулат экенсиздер. Солго түптүз кете бересиздер. Госпилемдин артында сиздерге айткан жашоого даяр үй тез арада сатылат. Мына бул жолго бурулатсыздар. Бул жерден андан ары кеткен болсоңуздар, сиздер билесиздер, Мадынын центрине, тетиги базарчыкка барасыздар. Андан дальше айдаган болсоңуздар, Алайга барасыздар. Ал жака өтпөйбүз. Мойдунов Шайназар көчөсүнө жетпей, түз эле арзан дүкөнүнүн артынан капталынан кирип бара беребиз. Жүрүңүздөрчү. Ой туугандар, биз жетип келдик. Сиздерге айткан тетиги Госпилемдин заборун бойлоп, бери ылдый тарапка 150 метрче жүрдүк. Сол капталдагы бүгүнкү сатка коюлган жашоого даяр кенен чоң болгон үйгө дагын жетип келдик. Экранды көрүп турасыздарбы? Алыстабай туруңуздар. Эси жанымда сурайын, кепке тартайын, сиздерге мына бул үй тууралуу маалымат берейин. Ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Кандай сагай? Жакшы, жакшы. Кызматка чакырган экенсиз, тез кабарды. Акыл келгиле. Келиңиз, жакыныраак баралы дагы үйүңүздү суралы, узун турасы канча болду, жердин аянты канча болду дегендей. Жердин аянты 8 сотик. Үйдүн узуну 16 метр, туурасы 12 метр. Охо. Чоң үй кенен. Мына бул үйүңүздүн узуну 16 ба азыр? Арткы тарабы. Арткы тарабы. А мына бул туурасы болсо 12 экен. 12 метр. 8 сотук жер. 8 сотук жер. Забордун фундаменти даяр экен. Даяр. А бул убактынчалык забор десек дагы болот. Ушул бойдон калтырсак деле болот экен. Өзү зынк бойдон турат экен. Ооба. Вараталары коюлуптур. Үйдүн полный бүткөн багай. Үйдүн 4 комнатасы бүткөн, 2 комнатасы бүтө элек. Бүтө элек. 4 комнатасы жашоого даяр. Жашоого даяр. Жакшы. Ушул жерден баштай берейин. Мына бул артында да кошумча курулуштар бар экен. Тетигилер да сизге карайбы? Ооба. Сарай, кухня, үч очок, морлор. А, мору чыгып турганбы? Ооба, ошол үч очок курулган, даяр. Демек үйдүн артында мына бул 2 метр жер сизге карайт экен. Ооба, ошо кошуна. Границы ошол. Баштаганбыз, ооба. Жакшы. Үйдүн арткы тарабында 2 терезе турат, көрүп турасыздар. Жогорку тараптары российский тиникелер менен капталып, кар тормуздар дагы коюлуптур. Өстүрмөлөрү бүтүптүр, туугандар. Бүтүптүр. Сыртына бир аз житки травертинг менен иштөө берсеңиздер, бул үйдү Куда кааласа чекчейтип үй тойду бере бересиздер. Ушул жердечи. Мына бул терезелериңиз турецкий окшойт, а? А, турецкий терезелер. Пластик терезелер. Пластик, а. Подоконниктери менен тетигинде чымын чиркей кирбей тургандарына чейин экен да, сеткаларды коюп. Сеткалар коюлган. Жүрөбүз. Ичкери кирели. Баксак деле болсо керек ичинде. Баксактар бар. Бул жерге баякы Баш Булактын суусу келет дейм, а? Ооба. Таза суусу. Шаарга барган суучу. Ооба, шаарга барган суу. Акырын кире беребиз, жүрүңүздөр. Варата коюлуптур. Мына бул варатадан киресиздер түз элечи ичкериге. Эки ачмай варата, андан ары адам киргенге барса дегендей. Биз акырын кире берели, бисмилла. А бул жагы ограждение. Ограждение. Бак бар экен. Бак бар. Бутап даярдап коюптур. Фундаменти жердин түбүнө канча кирди эле агай? Жердин түбүнө ошо стандарт боюнча кирген. Кирген. Ооба. Бул жагыны кандай? Подвал. Подвал кылгансызбы? Подвал, а. Атайын кенен. Атайын кенен. Дыйканчылыктарды, инструменттерди ушул жака киргизгенге. Инструменттерди ушул жака сактаганга. Мына бул темириңиз эмне болду? Бул шиберлерби? Ооба. Эки шиберлерди койгонсузбу мындай узунунан? Ооба. Ичине. Фундамент мощный коюлуптур, туугандар. Мен ушул жерден көрсөтүп коеюн. Мына бул арматураларды карасаңыздар, сеткалар менен ороптур, ал дагы чыгып калыптыр фундамент. Бетондончу көрүнүп турат. Камгыштан урулганбы, бекем кыштанбы? Камгыштан урулган. Сесме поезддары аркы эткиси барбы? Жылуу болуш үчүн ошо камгыштан курганбыз. Жакшы. Бул жакта ошо багдаракта. 8 сотук кенен экен аябай, а? Кенен, а. Мына бул жерге бир эмес бир канча унааны койсоңуздар болот. Летний тапчандарды коюп, бак даяр экен, мөмөт экен бактар бул жагычы. Алмаңыз бар экен, өрүңүз бар экен, дагы эмнеңиз бар бул жерде? Тетиңиз гиляс бар. Гиляспы? Ооба. А. Жакшы. Навестер бар экен, кошумча курулуш. Бул жагы ажаткан экен. Ажаткана. Анын жанында тоокана экен. Тоокана бар. Жүрүңүз. Мен мына үйдөн баштай берейинчи. Үйдүн ичкерки тарабына кирдик. Бул үйүңүз Г формага окшош экен да. Ооба, ооба. Кенен. Кенен. 16га 12 туугандар. Бул жакта алдыңкы тарабында дагы бир терезе бар экен. Үйдүн алдына каласаңыздар арка кылып койсоңуздар полный жабылат экен. Үч унааны кое бересиздер мына жергечи. Суу өзү эле сыртка
Мынау көрүп турган лоток менен сыртка чыгат экен. Суу түтүктөрү үйдүн бүт баары пландын негизинде жасалып, дап даяр кылып коюлуптур. Эшиңиз дагы бурон эшиги экен, мынал жерде. Бул үй кандай кийин кошумча курулгансызбы бул жерде? Жок, чок эле курулган. Чок эле болгонбу? План ушундай болгон да. Аа, мынал жерге чакан прикошкадан кылып коюптур. Ишкерге кирип кете берели, акырын. Прикошка туугандар, мен үйдүн ишкерге тарабына кирдим. Мына бул бурон эшиктен киресиздер. Бул жерге күзгү, бут кийим койгонго жана башкага буюм тайымыңыздарды койсоңуздар болот. Эмес да кенен экен. Бутту чечип туруп акырын кире беребиз эми. Жүрүңүздөр. Терезелериңиз, эшиктериңиз жыгачтан экен, а? Жыгачтан, а. Бактап коюп турсуз алар дагы. Полу кандай болду эми агай? Мына бул стаяшка бул жери. Коридор стаяшка экен. Коридор стаяшка экен. Коридордун узундугун көрүп атасыздар. Туурасы мен болжолду айта берейинби агай? Туурасы 2'den biraz көбүрөөк, ал эми узуну бир 10'го барып калат го дейм. 10'го жетпесе дагы бир 10'го барып кала турган коридор. Ички ремонтун көрүп атасыздар, акталыптыр. Потолоктору пластик жабдыктар менен жабдылып, светтери коюлуптур. Алдыңкы тарабында мынаундай жана сиздерге айткан турецкий пластик терезелер, подоконниктер менен коюлуптур. Гүлдөрдү коесуздар, мынал жергечи. Күн тийип, чекчейип ушул жерде гүлдөрүңүздөр сиздерге бажырайып ачылып турса. Мынал эшиктен кирип кете беребизби? Ооба, ичкерге кире берейинби? Ичкерге кирөбүз. А, сырт басылат экен, а? Бисмилла. Ичкерге кире берейин. А, кирме чыкма экен да бул жагыңыз. Ооба, ооба. Бул жагы кирме? Кирме. А, уктоочу бөлмө деп коёюн. Уктоочу бөлмө. Азыркы учурда адамдар бар экен, жашап жатат экен. Мына ушундай ички ремонттор акталган. Потолоктор, пластик терезелерди кааласаңыздар өзүңүздөр карап, вкусуңуздарга карап ремонт кылып алсаңыздар дагы болот. Занавеска такканга атайын жабдыктардан коюлуптур. Бир терезе полу болсо лыс бекен бул жагыңыз. Анын үстүнө линолеум салып коюптурсуз. Жакшы. Узун туурасыны 4'кө 4.5 болжолду айтып атам албетте сиздергечи. Келип карап көрөсүздөр өзүңүздөр дагы. Бул жагыңыз кухня. Ооба. Туура эле айттымбы? Отурганга. Отурганга. Тамак аш жегенге деңиз. Мына печкеңиз иштейби? Иштейт. Азыр от жагылып турат. Эки бөлмөнү жылытат экен да. Ооба, арткы бөлмөнү да жылытат. Демек ошондо. Муну 3 бөлмөнү жылытат экен. Мына бир эле жерден жагып 3 бөлмөсү. Кирме чыкманы жылытса, андан ары аркы бөлмөңүздү жылытса дегендей. Бөлмөнүн узун туурасы 4'кө 3.5 туугандар болжолду. Мынал сиздерге сырттан көрсөткөн арткы терезе, жыгач терезе экен бул жагы. Алдыңкы тараптары бүт бары пластик терезелерден. Бул жагынан иши акталган, потолоктор пластикте, занавескалар, гүлдөр бүт бары жайында экен. Жүрүңүз жага, сыртка чыга берели. Кана жүрүңүздөрчү туугандар, кийинки бөлмөгө чыгалы. Дивандан коюп коюптурсуз. Ооба. Кечиндесе тамактан кийин чыгып ушул жерде отурат экенбиз да. Ооба. Салкын го бул жериңиз. Жүрүңүзчү. Кийинки бөлмөгө кире берели. Бул жагыңыз кандай бөлмө болду ага? Планында кандай? Айта бериңиз. Бул жакты детский деп койсо да болот. Детский бөлмө. Балдардын бөлмөсү. Мына жанакы печкеңиз, духовка. Печкеден ооба, ушул менен ысый берет. Жакшы экен. Азыркы учурда деле иши жылуу экен туугандар. Мына гүлдөрдөн көрүп деле байкасаңыздар болот. Жарык тийип турат мынаундай болуп. Занавескалар тагылыптыр, дубалдары акталыптыр, потолоктору пластик жабдыктары. Бөлмөнүн узун туурасы 4'кө 4. Полу болсо ДСП-дан экен. Анын үстүнө линолеумдерди салып карап коюптур. Кааласаңыздар түбүнө подвал кыласыздарбы? Канча болгон эми? Пустота барбы түбүндө? Жок, арткы бөлмөдө подвалы бар, бул жакта жок. Жок. Карап көрөт экенбиз анда. Жүрүңүз агай. Мынал эшиңиз кандай болду? Бул жак конок үй, мейманкана. Мейманкана. Кенен мейманкана беле бул жагыңыз? Кенен. Бул жактын азыркы учурда бекилүү болгону үчүн кире албай атабыз туугандар. Холодильниктерди коюп коюптур, атайын месталары дагы бар экен. Мынал жагыңыз кире беремби? Кире беребиз. Бул жагы жана сиз айткан ремонт бүтө элек. Бүтө элек эки бөлмө. Эки бөлмө. Бул бөлмөлөрүңүз кенен экен беркилерге карагандачы. Аябай кенен экен. Полу бүтүптүр ДСП-дан. Түбү подвал туугандар, эң негизгиси экөө тең подвалбы? Экөө тең подвал. Эки бөлмө тең подвал экен. Терезени дагы кенен терезеден коюптур. Ичинин монтаждарын кыласыздар, анын үстүнө шыбагыны кыласыздар. Потолокту гипсокардон менен бүтүрсөңүздөр, бул эки бөлмө тең даяр экен. Дап даяр. Мына полун гана краскалап коесуздар туугандар. Мен ичкерки бөлмөгө кирдим. Мына тарабында жанагы сиздерге сырттан көрсөткөн эшиги, андан бери эки бөлмөгө кире берет экенсиздер. Бөлмөнүн экөө тең бирдей 4'кө 5 болгон кенен бөлмөлөр экен. Көчө тарапты караган эки терезе турат, көрүп турасыздар. Күн чыгыш тарабында күн тийип эрте мененчи пластик терезелер, подоконниктер жана сиздерге айткандай. Бөлмөнүн ичи ушундай. Жогорку тараптарын да сиздерге бир катар көрсөтүп коеюн. Мынандай сасналар ташталыптыр, ылай иштери бүтүптүр. Дароо потолокту баштайсыздар. Ичкерки тарабы камгыштан экен баякы. Ага, сиз айткандай. Жакшы. Шыбактары калыптыр.
Мал жерде монтажды сразу улап кетсек деле болот экен. Зындарды киргиз коюп турсуз. Жүрүңүз, сыртка чыгалы. Тетиги кошумча курулуштарыңызга чыгалы. Неге сатуусуз ага? Ушундай жакшы үйдү, берекелүү үйдү. Акча керек бул. Машаалла. Тамак кылып аткан экен, аябай аппетитти дагы бир катар ашты. Жүрүңүздөр, сыртка чыгалы. Сырттан көрөлү үйдү. Мынал грантыңыз иштейби? İşte. Su var mı? Toktabay mı? Ben bir açıp tele göstereyim koyayım tuğandar. Su var iken, büyüdüğün içindeyken, kurgula su tuşuna su, kışında su, cayında su degen dey. Bulcakta koşmunca kuruluşlar. Oh. Buna alızdan yalnız ne okuvalı diyeyim? Bu cerk, şu letni kukla, sörülördü koyup olalım. İçinde sörülör var. Oh. Andanları letni dağın bir tapçan var iken. Tapçan var. Arkınız size, yakın işiniz. Alacakta 3 oçok var. Ha janagı mor bu. Eki çıkıp turgan mor bar eken. Mınal tarapta eken 3 oçok bar eken. Körösüzdör kelseñizder. Bul jakta tandır turat. Andan ары naves, otun kana, jana başka kılıp koldonsoñuzdar mesele bar eken. Toğ kana dayar eken bul jerdeçi. Bakty körüp atasızdar. Anı sizlerge aittık. Agay. Bul jer negizi döñdö şamal, ızgar soğup tursa kerek. Eñ başkısı bu döñjö döñ sö jerde jaygaşkanına baylanıştu. Oşo kichine jayındası salkın bolot, jel jürüp turat, anan çirkey degen nerse jok. Jok. Ooba. Negizi gospilemde oşondoy bolsa kerek көбүнчөсүчү. Анан суусу дагы аябай таза. Баш булактын суусу. Баш булактын суусу. Манакей. Жашоого ыңгайлуу. Мал кармаса да болот бул жерге. Жайыт барбы? Кененби? Тоокана, мал. Мал чарбачылыгын кылсаңыздар, кошумча курулуш кылсаңыздар деле болот. Мынабул навестин түбүнө мал байласаңыздар болот. Кааласаңыздар эки кабат кылып тетигинде соседтикиндей кылып навестти саласыздар, малды кармай бересиздер туугандар. Мына эң башкысы трассага да жакын. Ошалай трассасын боюнча. Мадыга жетпейбиз деңиз. Мадыга жетпейбиз. Кургула суу тушуна маршрут такси болобу жолдо? Болот, болот, а. Мектеп, садик, бала бакча кандай болот атагай? Мектеп, садик, бала бакча бар. Барбы? Тетиги центрге түссөк, Курманжандатка мектеби бар. Садик бар, фап бар. Базарчык кааласак мадыга барабыз, кааласак ылдыйга халастой урабыз, фуркатка барабыз. Ооба. Документтер кандай болду? Документтер да бар, даяр. Такпы? Так. Андан проблема болбойт. Проблема болбойт. Канча деп атасыз? Жакыныраак кылып айтыңыз. Эми 50 деп атабыз. 50 000 ооба. Доллар. Долларга. Кеми болобу? Кеми эми карап көрөбүз кичине. 1-2 000 түшүрүп беребиз. Кеми бар. Кеми бар. Жакшыраак сүйлөшөбүз. Денеси кызыган адамга берес, колуңузду кысса. Денеси кызып, колду кысса беребиз. Мынакей туугандар. Ал менен вариант барбы ага? Сүйлөшсөк болобу? Эми келсе сүйлөшүп көрөбүз. Аны карап көрөбүз. Карап көрөбүз. Эми жетпей калганына мына бир унаны берейин десе. Эми карап көрөсүз. Карап көрөбүз эми. Жакшы, туугандар, көрдүңүздөрбү? Мына бул 16га 12 болгон үйдүн ишин бир катар сиздерге көрсөттүк. Баасын дагы сиздерге сурап бердик. 50 000 доллар кеми бар дейт. Ойлонбой, нетпей келе бересиздер, сүйлөшөсүздөр. Жакшы агайдын колун кысасыздар, кемини сүйлөшөсүздөр. Жетпегенин деле карап көрөсүздөр, үйдү көрдүңүздөр. Бир аз иштөө бересиздер, тойлорду, бала бакчаны, бала бакыраны ушул жерге алып келип, жашоону, турмушту ушул жерде улайсыздар. Мынал варатаны унутпаңыздар, жашыл тинике менен ограждение болгон үйгө келе бересиздер. Түз эле госпилемдин арты, заборду бойлоп солго жүрөсүздөр, 150 метрден кийин киресиздер. Биз кайттык. Амандыкта.